Саламатсызбы? Регионда Абалким автордук программасы. 2020 жылдын октябрь айындагы бийлик алмашуудан баштап эле баарыбызга белгилүү болгондой, өлкөбүздөгү айрым белгилүү саясатчылар тарабынан кайра эле бийлик талашуу аракеттери, ага байланыштуу ар кандай айла амалдарды ойлоп таап, элди кайра эле көчөгө чыгарып, Жапаров Ташиев бийлигин кайра тез арада кулатуу аракеттери активдүү түрдө уланып келди. Бийлик жаңы эле алмашып аткан күндөрдү айтпай эле коелу. Анда жөн эле колунан келгени дагы, келбегени дагы ар кандай уйдурма, урдурмаларын туш тараптан айтып чыгып, ар кандай топторго бириге калып, эмне болсо болсун, бирок ушул бийликти ушундайда Жапаров Ташиевтердин колунда калтырбай, ысыгында тартып ала калайлы деп эмнелер гана кылышканын элдин баары көргөн. Бирок Кудай буйрубаса, дарактагы жалбырак дагы жерге түшпөйт деп айтылгандай, бийлик самаган адамдардын ал аракеттери алар күткөн жыйынтыкты бербеди. Шайлоо өтүп, элдин басымдуу көпчүлүгүнүн добушу, колдоосу менен өлкө башына Садыр Жапаров президент болуп келди. А берки бийлик талашкандар болсо, шайлоодон жеңилгенине карабастан, ошондон бери ушул күнгө чейин ар кандай жолдор менен дагы эле ошол бийлик талашын токтоткон жок. Ал ортодо бир канча жолу өлкөбүздүн бүтүндүгүнө түздөн түз коркунуч жаралып, ичара бийлик талаш болуп жаткан чакта пайдалана калгысы келген сырткы күчтөр тарабынан дагы куралдуу кагылышуулар орун алып турду. Элдин баары бийлик баш болуп чек арада чырылдап, өлкөнүн намысын коргойбуз, жерибизди коргойбуз, элибизди сактайбыз деп чек арада курал көтөрүп, жанталашып Баткенде жүргөн күндөрү дагы бул көзүнө бийлик тактысынан башка эч нерсе көрүнбөй калган саясатчы чалыштар көпчүлүгү биригип алып, Бишкекте жана башка жерлерде дагы эле кантип бийликти ушундайда баса калсак деп чуркап жүрүштү. Айрымдары ачык эле чыгып алып, элдин башын айлантып, провокация кылып, ар кандай билдирүүлөрдү, кайрылууларды айтымыш болуп оюн кылса, айрымдары ун чукпай тымпыйып отуруп алып, көшөгө артынан жандалбастап бийликти мына бүгүн, эртең алабыз деп чуркап жүрүштү. Эми мунун баарын айтпасак деле, элдин баары көрүп, билип, түшүнүп жатканы талассыз. Сөз бүгүн ал саясатчылардын бийлик алуу дымагынын негизинде өзүбүздүн эле жаштарды колдонуп, болушунча пайдаланып, алардын өмүрүн, жаштыгын тобокелге салып коюп, өздөрү сулуу шымчыктай болуп, кээ бири сулуу сагызгандай болуп, кээ бири дагы башкача болушуп, пысмыйып, эч нерсе билбеген адамдай болуп отурганы тууралуу болмокчу. Фамилия, имя, отчество? Ахмат Кудайберген улу. Год рождения? 86-й. Уроженец? Кочкор. Кече мисалы ушундай сасыткы саясатчылардын куралы болуп, соц тармактарга чыгып алып эле элди көчөгө чыга калгыла, митинг кылабыз, революция кылабыз, мынчанчы күнү саат мынчага паланча жерге чогула калгыла, биринчи тиги жерди басабыз, анан бул жерди басабыз, анан тигини камайбыз, анан муну камайбыз. Бизде баары даяр, ойгон, эшикке чык, бол эле бол деп революционердин эйфориясына кирип алып, өзү Америкада жатып алып, кийин ошол эле өзү ишенген саясатчы чалыштарынын сөзүнө кирип, Дубайга келип алып, алардын берген бир аз акчаларына азгырылып, Дубайда сууга түшүп, саякаттап, ар кандай улуттардын кухняларына кирип тамактанып жатканына сүйүнүп, отурса эле ак үйдү басып алганы көз алдынан кетпей, чыдамсыздык менен ошол сааттарын күтүп жүрүп, мени эч ким эч нерсе кыла албайт, артымда Америка турат, эл аралык уюмдар турат, акчалуу саясатчылар турат, ал дагы жетпесе, мени колдогон калың кыргыз эли турат деген кыска ойлуу, бала кыялдуу, жомокторго ишенген, жашоону, жагдайларды так анализдей албаган Тилекмат Куренов акыры баары бир колго түшүп, азыр эми Дубайдагы жашоосу аяктап, өзүбүздүн эле Бишкектеги камакта жашоосу башталды. Буга эч ким эч качан таба кылып же жыргап аткан жери жок. Маселенин баары ушул Тилекмат Куреновдун мисалында, ошол биздин жаштарды от менен ойногонго колдонуп жаткан саясатчыларда болуп турат. Тилекмат Куренов албетте эми ар бир мыйзамсыз аракети жана сөздөрү үчүн мыйзам алдында жооп берет. Андан башка айла жок. Ал эми анын тилин пайдаланып, ошонун оозу аркылуу элди революцияга, башаламандыкка чакырып, Кыргызстандын туруктуулугу менен, улуттук коопсуздугу менен ойноп келген бийлик кумсаган саясатчымын деп жүргөн мошенниктер болсо, тымпыйып жүрө беришет. Аларга Тилекмат Куреновдун дагы, буга окшогон башкалардын дагы тагдыры, жашоосу, үй бүлөсү, ата-энеси, кичинекей уул кыздарынын тагдыры,
Kıskası eş nersesinin kızığı yok. Alar ыйлайбы, сыздайбы, күйөбү, пышабы, жүрөгү сыгылып, ооруп бир нерсе болуп калабы, ал оюнчуларга бир тыйын. Бүгүн Тилекмат кармалып калдыбы, эртең анын ордуна дагы бир ушуга окшогон бирөөнү таап алышат, анан аны интернетке чыгарып, ар нерсени сүйлөтүп, курсагын тойгозуп, колуна 5-6 доллар акча берип коюп, өзүнүн максатын көздөй аракетин кыла берет. Буга чейин деле ошол бийликке жетпей, көз алдынан президенттин креслосу кетпей, өзүн кармана албай, баягы наркотик талап кылган наркомандардай болуп, аларга наркотиктен ломка болсо, булар президенттикке, бийликке ломка болуп аткандарын эми канчалаган курмандыктарын көрдүк. Жап-жаш уул кыздарды отко салып коюп, тымпыйып отуруп алышып, канчасынын тагдырына балта чабышты. Же бир адамдай болуп, эркектей болуп көкүрөгүн тосуп чыгып, булар күнөөлүү эмес. Мына мен буларды ушинтип сүйлөтүп, ушинтип элди көчөгө чыгарууга, ынтымагын бузууга, тынчтыкты бузууга, жалган маалыматтарды таратууга, ар кандай мыйзамсыз чакырыктарды жасоого мен түрткөнмүн. Мына автор менмин. Эмне кылсаңар дагы мени кылгыла. Буларды кое бергиле. Жаш тагдыры талкаланбасын, соттолуп камалып кетпесин. Ата-энеси сыздабасын, балдары ыйлап боздобосун деп чыгышпайт. Антип чыгып алар жинди болду дейсизби? Эми маселенин негизи Тилекмат Куреновдун өзүндө турат. Албетте ал ага кимдер акча берип, кимдер мынаны айт, мындай кыл деп ай менен күндү убада кылып жүргөндөрүн, артында кимдер турганын ачык айтып, чын айтып, ошол саясатчы чалыштардын баарын тизмектеп, фактыларды коюп берсе, Кыргызстан мамлекетибиз үчүн, туруктуулук үчүн жана албетте өзү үчүн, ата-энеси, уул кыздары үчүн туура кадамга барган болот. Жана тергөө албетте бул байланыштарды, схемаларды тактайт жана тийиштүү мыйзамдуу чараларга барары талассыз. Демек, кызыктын баары алдыда. Жакынкы күндөрү парламентте отурган айрым депутаттардын, мурдагы депутаттардын, мурдагы президенттердин кээ бирлеринин, мурдагы байманап чиновниктердин, кыскасы бир топ экстердин жүзү ачылып, колдоруна кишен салына баштайт. Экстиги жетпей жаткандардын бир тобу эми мыйзам алдында жооп берүүгө туура келет. Экстер эле эмес, Тилекмат Куреновду пайдаланып жүргөн учурдагы бийликтин ар кайсы бутактарында отургандардын дагы жашоосу өзгөрөт. Сыртынан күлүп жайнап, Жапаров менен Ташиев үчүн жанымды беремин деп образга кирип алган уятсыздардын айрым бөлүгүнүн бет каптары сыйрылат жана аларга мыйзам чегинде генерал Ташиев албетте олуттуу чара көрөрү талассыз. Кандай болгон күндө да айрыкча биздин жаштарыбыз жакшылап билип түшүнүп алышы зарыл болгон нерсе бул. Эч кимди табалап, бирөө камалса анын үстүнөн тебелеп тепсегендин кереги жок. Бул деген жашоо. Жашоодо ар кандай нерселер орун алышы мүмкүн. Бирок акылы калчап өлкөнүн улуттук коопсуздугуна, туруктуулугуна, элдин ынтымагына жана биримдигине доо кетире турган ыпылас жолдорго, ошондой ыпылас адамдарга, саясатчы чалыштарга кошулуудан сак болуу зарыл. Дагы бир жолу кайталап айтабыз. Бийлик талашкан саясатчыларга сиздин жашооңуз бир тыйынга кымбат. Сизди жөн гана курал катары, инструмент катары гана колдонот. Жалган жашыктын баарын сиз аркылуу айттырып, өздөрү эптеп бийликке келишти гана кумсайт. Алар бийликке келгенде деле элдин жашоосу дагы, сиздин жашооңуз дагы жыргап кетпейт. Алар бийликте деле болушкан жана барын убакыт өзү көрсөтүп, далилдеп койгон. Баягы эле тууган уругу, дос жары, көңүл жакындары, анан кайсыл бийлик келсе эле жакшылап пакта койгонду мыкты өздөштүргөн, сууга чөкпөс, отко күйбөс, элдер айтып жүргөндөй, саясий сойкулар тобу гана жыргашы мүмкүн. Башкача болбойт. Аларга сиздин дагы, элдин дагы жашоосу кызык эмес. Керек болсо, сиз менен азыр күнү түнү байланышып, андай кыла кал, мындай кыла кал, сен азаматсың, сенде адам жок деп алдап-сулдап интернетке жалган жашыкты чыгартып, жаздырып аткан ошол ишенгендериңиз эртең сизге салам бергенге жарабай калат. Саламыңызга алик алганга дагы жарабай калат. Анан каяктагы эл, каяктагы мамлекет. Андыктан жөн эле кыялдарга батып, өзүңүздү өзүңүз алдап, мен эл үчүн кылып атам деп берилип алып, ошол бийликке жетпей жүргөндөрдүн куралына айланып калуудан сактаныңыз. Ансыз да өлкөбүздө бүгүн элдин камын ойлогон, ошол сиз жана баарыбыз эңсеген элибизге жакшы жашоону алып келели деген аруу тилектин негизинде иштеп аракет кылып жаткан президент Жапаров менен
генерал Ташиев турат. Аракеттерим болсо элдин баары көрүп билип турат. Ал эми бийликке келемин дегендер шайлоо жолу менен келе берет. Эл кимди тандаса ошол элди башкарат. Саясий күрөш болсо өзүнүн жолунда элди жалган жашыкка сугаруу менен, жаштарды азгыруу менен, аларды бийликке каршы тукуруп, массалык башаламандык чыгарууда курал катары колдонуу менен эмес, саясий программаларды алып чыгып, мыйзамдын чегинде тынчтык жолу менен, шайлоо жолу менен өлкөбүздүн жашоосу уланышы керек эмеспи? Кыскасы, жаштарыбыз жана элибиз дагы бир ирет саясаттын курмандыгы болуп калбаса экен деген гана тилек. Жок дегенде 2013-жылдагы апрель-июнь окуяларынан сабак алып, мекенибиздин, ата журтубуздун кадырына жетип, тынчтыкта, ынтымакта, биримдикте гана жашоо уланса экен деген максат. Саламатта калыңыз.